Armanızlar, madaniyatta mayektör, bugünkü temamız adabiyattağı izdenüülör. Konoğuz Kırgız Respublikası'nın madaniyatına emgek sinirgen işmer, filologiya ilimlerinin doktoru, akın Aida Egenberdiyeva. Kuş gelipdir siz bizdin studiyaga. Sizde bizdin Kırgız eli, akın katarı, akın bolgondo dağı aybay idireге küştü, tasqaga küştü, akın katarı jakşı baalaşat, uşuga çeyin akın katarı sıylap jürgön. Birok oşonu menen ele çoğu azır ilim poz bolup turasız. Oşol büt bardık uşul kezdegi adabiyattagı izdenüülör jönündө söz kılsak bu dep jolugu олтурабыз айда. Эмесе сөздү баштаганда эле ырдан баштайлы. Ыр жазып атасыңбы? Биринчиден сиздерге рахмат эже. Ушу УТРКнын тарыхында бир кезде жакшы берүүлөр бар эле, бир тамчы поэзия, 5 мүнөттүк поэзия деп атайын тартышчу акындарды маал-маал менен көрүп турчубуз. Кийинки учурларда ушу сел деп бараткан деги эле ошол берүүлөр азыр жок болуп кеткен. Ушундай шартта чакырганыңыз үчүн. Ооба, бул суроо сиз берген мага абдан жагымдуу суроо. Ыр жазып жүрөсүңбү? Ыр жазып жүрөсүңбү деген сөздүн ичинде канча сүйүү, канча мээрим, жазганым жазбаганым аралашып аптыгып калам билбей эмне дээрим. Дегениң көңүлүмдү улаганың, дегениң мал жанымды сураганың, кимиңден уксам дагы ушул сөздү ар дайым жетин албай кубанамын. Ыр жазып жүрөсүңбү деген сөздүн ичинде канча маани, канча мазмун жайында экендиги өмүрүмдүн жашылы канча көктөм, канча жаздым. Бул сөздү угуш үчүн булак болуп бир күнү керек көздүн ачылышы, кенедей жан дүйнөңө бүт ааламдын дабышын, толкундарын батырышын, сабыңдан жылтыраган ой көрүнүп, окурман бир күн көңүл буруш керек, а сени мезгил, турмуш, тагдыр үчө эркинче ойноп термеп туруш керек. Жүрөгүң калбыр болуп тешилгенче калемге адал кызмат кылыш керек. Анан жыйнала албай чачылганда бир күнү ушул сөздү куш керек. Ыр жазып жүрөсүңбү? Керемет. Ооба, жазып жүрөм эже. Жазып жүрөм. Азыркы учурда көбүнчө ошо адабий изилдөөлөргө убактым кетип атканы менен баары бир ыр жазып келатам. Биринчи китебим баягы 96 жылы 21 жашымда чыккан Издеткен жарык деп. Андан кийин Шүйдүрүм, Белгисиз жомок, Үнсүз кайрыктар, Аян, анан 2 жыл, 2-3 жыл болду Оомат деген ыр китебим чыккан. Мына Оомат деген китеп турбайбы? Ичинде ошондой аталыштагы бир поэма сыяктуу көлөмдүү ыр бар. Оомат деп биздин элдин башына качан Оомат келет, биздин жолубуз кандай болот деп азыркы учурда бизди эмнелер көбүрөөк тынчсыздандырса, биз ошо баягы жаратылыш менен бирге болушубуз керек экен. От, суу, шамал ошол нерселердин баардыгынын адамзатка кылып аткан нерсеси, ошол нерселерди чагылдырган ыр бар эле ичинде көлөмдүү. Ошондон улам Оомат деп атагам. Жакшы экен аты. Аты дагы омоктуу экен да. Негизи могул ыр жазып жүрөсүңбү деген ырдан дагы ушунчалык бир акындын жан дүйнөсү көрүнүп турат да. Ал ошол жерден ошол ырдын менин оокатым, менин тирикчилигим, менин көргөн күнүм ошого татыктуу да адам керек да. Мисалы үчүн көрүнгөн эле адамдан ыр жазып жүрөсүңбү деп сурай албайт да, туурабы? Рахмат эже. Ошого татыктуу, ошол ырларды күндөп түндөп эмгектенип ошол ырга тиешелүү адам болуп калгандан кийин ыр жазып жүрөсүңбү деп сурайт экен да. Дагы кандай ырларды, кандай темаларда ойлонуп, кандай темаларды жазып толгонуп ысык көл жөнүндө бир ыр окуп коеюн. Көлдүктөн эчен суусам да, көлүмдөн көңүл кала элек, көп тунуп карап турсам да, көркүнө мокум гана элек. Сапарда жүрсөң саясын жакалап, кыйын кол созуу,
Kattaşım üçün kança da sebepler jakşı bolsoçu. Kılaygan üçün görgündö, kılgırar jaşım kımbat bu. Iyıksın ayak malalgıs, ısık göl, gölüm kımbattum. Arkıcek menen berkecek, uçsa ger, uçup jeter kuş. Göl göl büp turgan ordunda biz gelip ketet eken biz. Alı kulakın jazmakçı, bir andan hiç kim tanalek. Gölдүктөн эчен суусам да көлүмдөн көңүл кала элек. Керемет. Ырлар, ооба, ырлар жазылып атат. Анан баягы ар бир ырдын жазылышынын, ар бир китептин жарык көрүшүнүн өзүнүн бир шарттары болот экен, ыңгайлары болуп калат экен. Кээ бир учурда ойдо жок жерден бир ойлор келет, же болбосо китепти чыгарып атканда деле ар кандай нерселер болот экен. Ошо китептеринин ичинен биринчи китепти атам чыгарып берген жана мен студенттик кезде анан ал Karakol'dan çıkan kitap, anan andan geyinki kitap, Şüdürüm dep, biz egemendikte algan uçurda, biz student kezde, oşol kezde bizge bilingen jok, geyin baykasam bayağı Sovetler Soyuzu ıdırap, ar bir uluttuk respublikalar, andan ar emne kılarım bilbey, el degen adabiyattan, madaniyattan oolaktap, көртүүлүк менен алек болуп калган учур экен да көрсөчү. Кийин баягы баам салып анализдеп көргөндөчү. А ошол учурда бизге билинген жок да, ыр жазып жүрөбүз, жүрөбүз, дубал кесткерибиз чыкса, кестке чыкса сүйүнүп коюп жүргөнбүз да. Ошол кезде анан Шүдүрүм деп жазуучулар союзу соорасы менен чыгарган анан белгиси жомок деген үнсүз кайрыктар деп китебимди чыгарар да ырларымды көтөрүп алып Роза Карагулова деген эже ушу шаардык китепканалардын биринде турчу эле ошо ырларымды апарып бердим эле эже карап бересизби бир сыйра десем макул бир жумадан кел дейт анан бир жумадан кийин барсам атын үнсүз кайрыктар деп коюп коюптур а мен кайрык деген бул эми мелодия деп чынын кантип үнсүз болот эже десем ооба ичиндеги ырлар ушундай экен ушул ат туура келет деп ошондой коюлуп калган. Анан сыртына мукабага сүрөт издеп атабыз. Анан жолдошум экөөбүз Жомарт Кадыралиев деп кыргыз эл сүрөтчүсүнө барып калдык. Агай жана тынчтык аянты деп коет го э тиги. Ошол ошонун жанында үйдө турат го. Өнөрканасына барсак жок анан эшикте отурат дейт. Анан эшикке барсак аякта Жолун Мамытовдун уулу Улан Байкек отурушкан экен. Анан сүйлөшүп отуруп анан эме сурап келдик эле сүрөт деп бир тоонун этегинде жоолугун булгалап бир кыз басып келатат го бир сүрөтүңүздү ошону бере аласызбы деп сурасам айтат мен сен эми азыр жалгыз эмессиң да үй бүлөлүүсүң жолдошуң бар эми жалгыз кыздын сүрөтү ыңгайлуу болбой калат да анан эсимден албайсың деп калды да а бул мен үчүн аябай чоң нерсе болчу эсимден мен эми даап сурай албайт элем да эсимден албайсың деп анан ошо үнсүз кайрыктардын мукабасына ошол сүрөттү бир көк фон менен басканбыз ал бул жерде жок ошондой кылып басканбыз анан Жомарт аба баягы эсимдин тарыхын ошол жерде айтып берип атат да андагы эркек менен аял далысын тийгизип бири бирине жөөлөнүп отурушат анан андагы кыз болсо менин тээ бешинчи класста экендеги сүйгөн кызым ошонун элесин койгом берки эркек болсо Сүймөнкул байкемди аябай жакшы көрчү элем дейт Чокморовду өнөрканасына барганда дагы бир комузду көргөзүп калчу Сүймөнкул байкем белек кылганда анан Сүймөнкул байкемдин элеси дейт анан мен деле ойлоп атам да эми кызык киши Жомарт аба депчи эми анын бешинчи класстагы сүйгөн кызы менен тиги Сүймөнкул Чокморовдун экөөнүн кандай байланышы бар депчи көрсө көңүлүндөгү эки кишини койгон экен да сүрөткө анан аты үнсүз кайрыктар деп тиги экөө да үнсүз эки жакты карап коюп олтурушат аябай дал келип калды анан ошо ар бир китептин да жарык көрүшүндө бир нерселер болот экен өзүнөн өзү болуп кеткенчи ушул анан эң кийинки жолу Омат табанын ичине котормолорду да киргизгем ыр дагы бир эки ыр окуп коеюн тогуз деп тогуз жол чыгып бир сенден тогуз жол кайтсын кайрылып тоом болгун тоссоң миң жерден оңой жол турсун табылып сүйлөймүн десең ай жылдыз жакындап келип отурсун тогуздап токош жасалып тогуздап ниет кошулсун кыялап үмүт кыр башын кебиңди булак тыңдасын алдыда кудай жеңиштен өзүңдү ырак кылбасын деп ушул бир эми бул ошол ушундай ырларды укканымдачы мен эми бир жагынан эгемендүүлүктү алганыбызга сүйүнүп кетем да анткени биздин ушул биздин
Улутка тиешелүү касиеттерибизди, улутка тиешелүү ой толгоолорубузду, улутка тиешелүү чыгармалардын бардыгы ушул эгемендүүлүктөн кийин жарык көрдү да. Мындай тосмодо тосулуп турган нерсе ушул жаман жакшысы агынды багындысы менен кошо элде басып кеткен сыяктуу болду дагы. Анан эми акырында ошонун бардыгы өзүн жолун таап тунуп келе жаткан сыяктуу. Бул жерде сен айтып атпайсыңбы тогуз токош жөнүндөчү? Советтер союзунун мезгилинде бул жөнүндө ойлонгон деле эмес да. Анан мисалы үчүн Жусуп Турусбековдун чүкө салган тулубумду ары көздөй ыргыт деп атпайбы? Биз ошол ыргытып жиберген тулупту бери көздөй алып келе албай атабыз дейм азырчы. Ооба, туура айтып. Ошол кыргыз поэзиясына ошол азыр чүкө салган тулуп кайра келиш керек да. Анан ушундай кыргыздын ушул касиетиңден мен сени жакшы көрөм да. Кыргыздын нарк насили орноп турган саптардын ээси катары, ошондой кыргыздын чыныгы акын кызы катары кыргыз ошон үчүн жакшы көрүп, ошон үчүн сыйлайт. Рахмат. Анан эми мына котормолоруң жөнүндө да сөз болуп калбадыбы? Котормолорго кантип эме болуп калдың, кызыгып калдың, ушул которуш керек экен деп деген ойлор. Мисалы үчүн мындай да, кыргыз поэзиясында кээде ыр жаздым деп эле ошол ырдын аркасынан түшүп кетет да. Ырды жазат, ырдын ар кандай жолдорун издейт, бирок башка котормого, анан илимге, мугалимдикке дагы керек болсо көңүлүн бурбайт да. Сен ошол баардык тарматты кошо алып кетип баратып жатыпсың да. Азыр мен эми азыр кызыгып баягы акын катары эле көрүп жүрө бергем да. Анан ошол котормолоруңдан сөз кылып берчи. Рахмат эже. Айтып калдыңыз баягы баары бир кандай сөз болсо деле советтик учурду, анан советтик адабиятты баары бир эле эстейт экенбиз да. Биздин адабияттын эң гүлдөгөн учуру деп 60-70 жылдарды айтабыз. Анан азыркы учурда деле мен ушу ошол кездегидин өкүлдөрүн, жаштыгы 60-70 жылдарга туура келген акын жазуучуларды көргөндө ойлойм да, ушулар аман болсо экен, биздин азыркы адабиятты бир кармап турган кишилер, мынакей жантан эфирден тыш сүйлөшүп отурганда да айтып атабыз, суюлуп баратат арасы депчи. Суюлуп баратат. Анан ооба, биздин адабияттын, маданияттын стержени, өзөгү, матрицасы бекем. Калдайган Манас үчүлтиги турат, кенже эпостор турат, ондогон акындар поэзиясынын үлгүлөрү турат, дагы башкалар. Профессионалдык адабиятта төл баш адабияттын өкүлдөрүнүн чыгармаларынан берки чыгармалар турат. Анан ошолор турган үчүн азыркы учурда биз кандай чыгарма жазбай эле баарыбир биздин адабият солкутпай турат да. Азыр Токтосун Самудинов агай турат, Сейит Жетимишев, Байтемир Асаналиев, Өскөн Даникеев, Асан Жакшылыков, ошол агайлар турган үчүн дагы азыр эч нерсе байкалбай эле биздин кандай иштеп атканыбыз эң кийинкилердин адабиятта байкалбай эле, анткени тигилер баягы эле дем менен иштеп атат дагы элечи. Баягы эле 60-70 жылдардагы эме дем менен. Мына кечээ жакында эле Асан Жакшылыков агайдын бул жерде мааракелик кечеси болду, 75 жылдык. Анан алар турган үчүн дагы ушундай болуп атат. Анан ошол эле совет адабиятын кайра эстегенде деле көркөм котормо бул аябай чоң роль ойногон экен да совет учурундачы. Бул 15 республиканы бир бекем ынтымакта кармап туруш үчүн котормонун ролу абдан зор болгон да. Мисалы 34 жылы СССР жазуучулар союзунун биринчи съездинде Максим Горький маселе коюп атат да. Анан ошондон кийин мисалы Пушкиндин юбилейи келатса, бүт калган 14 республиканын акындары анын чыгармаларын өз тилдерине которуп, Толстойдун юбилейи келатса, ар ким өз чыгармаларын, алардын чыгармаларын өз тилдерине которуп, өз кезегинде башка улуттук республикалар бир биринин чыгармаларын ошондой которуп, бул деген аябай алаканы бекемдеп турган бир чоң күч, бир тууган эл катары эме кылган да, бир эмеге, идеологияга бириккен. Ошо көркөм котормо деген аябай ролу абдан зор экен да. Анан ошол эле 60-70 жылдарда, андан кийинки 80 жылдары ошол эле жана Эсенболов эстей жүр, Менин Дагыстаным, Мистральдин чыгармалары, Назым Хикметтин чыгармалары эмне деген гана чыгармалар которулган да. Анан эгемендик учурда болсо биз студент кезде бир долбоор башталып калды. Кинорежиссер бар, Дальмира Тилепбергенова деп, анан Айсулуу Көкөева деп ушу чогуу Азербайжан акындарын кыргыз тилине которуп ошенткенбиз. Анан
Мен Азербайджан эл акыны Фикрет Коржанын чыгармаларын которуп, Рашат Меджиддин аңгемелерин которуп, андан кийин анын армиянын адабияты Сильва Капутикан деп алдагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты алардын чыгармаларын котордум. Анан өткөн жылы сентябрда Бакуга барып калсам Рашат Меджид менен көрүшүп калдым. Анын аңгемесинде ушул неме мен которгон аңгемелеринде ушу эгемендик алган учурдагы адамдардын психологиясындагы нерселер ушулар чагылдырылган эле. Анан сүйлөшүп ушу сөз болуп калды. Анан негизи эле эми баарыбыз эле орус адабиятын сөзсүз Эсениндин ырларына кайрылганбыз. Анна Ахматова деп Бела Ахмадуллинанын ырларын 15 бала деп менин бир китебимде да бар. Беланын жакшы ыры да. Ушул нерселер менен келе атабыз. Анан 2016 жылы мага деген Америкадан Виктор Фетт деген акын жазып калды. Ал жазып калды. Ушундай Льюис Кэролдун «Приключения Алисы в стране чудес» деген чыгармасы дүйнөнүн дээрлик бардык тилдерине которулган, бирок түрк тилдерине менен айрымдарына которулбаптыр да. Анан кыргыз, казак, алтай, шор, хакас деп өзбек тилдерге которулган эмес экен. Анан ошону которуп бересиң. Мен айтып атам да, мен болсо азыр ымыркай бала менен отурам, төрөлгөнү бир жума болду десем, ошол балаңызга бөлөк болот, ушуну которуңуз деп анан макул деп чыгарма менен такыр тааныштыгым жок эле. Ушу эки айдын ичинде Нестеренко деп, Демурова, дагы башка эме котормочулардын котормолорун 7-8 котормо менен тааныштым. Анан Нина Михайловна Демурова да ошонуку жакты да көбүнчө. Анан ошол чыгарманы анан кыргыз тилине котордум. Мени болсо Виктор Фетке тиги Шориянын акыны, сүрөтчүсү, илимпоз Любовь Арбачакова деп анын китеби жөнүндө айтып берем, Шориянын кайрыктары деп ошол сунуштаган экен. Ал өз тилине которду Алисанычы. Анан которуп атканда мен ушу аябай таң калдым. Баягы эки айдын ичинде жанагынча сюжет менен тааныштым. Анан деген Демурованыкын котордум, тигилер англис тилиндеги чоң оригиналды салышты түп нусканы Америкадан. Анан эми англис тилим андай эмес, илгери бир аутсада иштегенде эметкенбиз тилди, бирок андай эмес эле. Бирок анан кызык жери котормону кийин бүткөндөн кийин санасам Америкадан Виктор Фетт менен анан деген Англиядан Майкл Эверсон да издатель менен 200-дөй жолу каталышыптырбыз. Эмне жөнүндө болуп чыкат? Булар ар бир сүйлөмгө келигишишти, негизгиси эркиндик беришти. Ошо ичинде 7-8 ыр бар да. 7-8 ырды тиги өзүңүздүн маданиятка жакын болсун, өзүңүз каалагандай которуңуз же жазып чыгыңыз деди. Анан айрым ырларды деген которуп орус тилинен кандай турса, айрым ырлардын ордуна биздин адабияттагы бир ырларга пародия жазып ошону коюп, анан ушул ичинде бир сюжет бар. Алиса болсо баягында бир чоңоюп, бир кичирейип, бир суюктукту иче берип, анан токойдон чыгып бир үйгө кирсе уюлган ичинде түтүн, герцогиня бир ымыркайды шыпка ыргытып тосуп алып, анан бешик ырын ырдап отурат да. Анан ошол бешик ырынын ордуна эмне кылсам деп отурсам, биздин адабиятта бир күлкүлүү бешик ыры бар экен. Ошону койдум, ушул ушундай түрдө деген бул котормо ишке ашты. Анан 2016 жылы Ирландиядан биринчи жолу кыргыз тилинде жарык көрдү. Анан биздин мамлекеттик тил комиссиясы 2018 жылы кайра чыгарды момундай китеп түрүндө. А Ирландиядан чыкканы бул да. Муну биздин тил комиссиясы чыгарды. Мунун ичинен азыр бир нерсе. Жана бешик ыры. Анан бул болсо тиги неме Улутоолор басмаканасы жаңы эле неме жарыкка чыгарды да. Анан ушундай ичинде бир ушу бир кызык нерсе. Мен котормо менен, көркөм котормо менен да алектенип келатканда ушу байкаган нерсем ушу өзүңдүн маданиятыңа жакындаштырып которгон жакшы экен. Ичинде ошо герцогиня ырдап отурат: алдый алдый бөбөгүм, кырма табак кырдырба. Ар жакта бирөө аябай бир ачуу шорпону бышырып атат да, кайнатып шараптатып, шорпонун шорподогу мурчтун жыты тигилердин көзүнөн жаш агызып атат. Алдый алдый бөбөгүм, кырма табак кырдырба, мурч кошулган сорпону кыруусу менен куйдурба. Алдый алдый бөбөгүм, корк корк этип ыйлаба, аш бышырган эжеңди кокуйлатып кыйнаба. Анан гаф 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 деп припев кетет кайырма. Алдый алдый бөбөгүм, жапкан нандын ортосу, алдый алдый бөбөгүм, жүрөгүмдүн толтосу, садагасы кетейин, сарысына жетейин, атты ийгенсип томолонуп кетейин. Гаф гаф гаф. Бул биздин адабияттагы бешик ыр экен. Биздин улуттук адабияттагы. Анан тиги жердеги сюжет менен аябай дал келип калды да. А бул тиги өздөрүнүкү эмес, ошол адабияттагыны коштуң э? Биздин адабияттагы ырларды коштум, кээ бирөөнү жаздым, элдик ыр бекен ошол бешик ыр. Элдик бекен.
Өздөрүндө бул элдигер кыргыздын. А өздөрүндө ушу сыяктуу эле сюжет бар да. А бизде даярыр чыгып калды. Тоо. Анан баягы бул Алисаны которуп атканда ойлойм да, биз советтик адам деп эсептейм өзүмдү дагы элечи. Советтик адабиятта биз көнүп калганбыз, чыгарма деген адамды тарбиялаш керек деп. Жана ушундай Алиса макул бир беш мантчан эме галстук тагынган кроликти көрдү да, аны эрчип барып бир ийинге кирип кетти. Ар кандай тарых окуялар болуп атат жердин астында. Анан бул балдарга эмне берет деп атам, эмне тарбия берет? Бир чоңоюп кетет, кичирейип кетет, бир кызыктай диалогдор болуп атат десем, көрсө мында абдан сөз оюндары көп экен. Жана каламбур деп коет го, сөз оюндар. Мисалы бизде жана куйручук жөнүндө Касымал Бектеновдун китебинде куйручук бир айылга келип түнөп калат, күгүм кирип кетип, конокташот. Эртең менен ойгонсо үй ээлери жок экен. Бир жакка чыгып кетишкен экен, анан эми кете берейин деп куржунун асып алып анан чыгып баратса, ийнин асып алып, баканда сан илинип турат. Анан баягы санды куржундун көзүнө салат, кагырган сан. Анан кетип баратса бир аркасынан үй ээси чаап келет экен. О, куке, кетип баратасыңбы? Эртелеп эле десе, о, кетип баратам, санды алып дейт. А тиги түшүнбөйт, үйгө келип караса баканда сан жок. Санды алып деп, санды алып алып кетип баратам деп. А тиги башкача ушундай сыяктуу сөз оюндар аябай жыш экен. Анан которуп бүткөндө болсо бир 15-20 жолу оңдодук. Которуп бүткөндө анан тыныш белгилерин. Льюис Кэрролл жашаган доордо Англияда тыныш белгилери башкача коюлчу экен. Тике сөз, анан төл сөз, кыйыр сөз дегендердечи. Тырмакча ачылат, сөз кетет, үтүр коюлат, тырмакча жабылат, биздегидей тире жок, деди деп кете берет. Ушул ошонун баарын деген ылайыкташтырдык, анан ошо түрк тилдерине да которулду. Ушул анан Шориянын акыны дегенде Любовь Арбачакова деген акындын китеби. Бул Шор бизге тектеш түрк элдеринин бири. Россияда турат, Кемеров областында. Анан ичинде абдан армандуу ырлар, себеби деген бул бүгүнкү күндө 12 миң кишиси бар. 12 миң кишинин 80% өзүнүн эне тилим деп орус тилин эсептешет экен. Ошол 12 миң киши Шориянын өзүндө эмес, Россиянын туш тарабында башка-башка шаарларда Алтай, Хакасия, Тува дагы башка жерлерде чачырап жашайт. Эркектердин баары орус кыздарга үйлөнгөн. Анан ушундай тагдыр аяныштуу, анан ушул Арбачакова сыяктуу, мунун күйөөсү антрополог, бул сыяктуу эле саналуу кишилер бар экен, башын көтөргөн, ушу улутту кантип сактап калсак, элди, этносту сактап калсак деп аракет кылып жүргөн. Анан бул эже Кыргызстанга бир 3 жолу келди. 2 жолу моу эпостарга арналган фестивалга келди. Улардын өзүнүн бир жашаган жери жок эле, ар кайсы жери бар. Бирок деген баягы Шориянын тоолорунан алтын казабыз деп орустардын орус бийлиги. Анан деген кедр жаңгактарын эки жактарга экспорттойбуз да, анан бул элдин өкүлдөрү эки жакка чачырап тууган жерин таштап кеткенге мажбур болушкан да. Анан аябай аянычтуу ошол бир биз жакында кызыл китепке кирип калабыз го деген. Бул эже Кыргызстанга 2 жолу келди фестивалга, конференцияга жана эпостор күнүнө арналган. Анан булардын тили кандай? Тили биздикине окшош экен. Которуп атканда мен орус тилинен которуп атам, бирок аягында неме кылайынчы десем тили бизге аябай тектеш экен. Анан кызык жери, бул эженин кеминде кечесин өткөрдүк, боз үйдүн ичинде сүрөттөрүнүн көргөзмөсү, анан поэзия кечесин. Анан ошол жерде сүйлөшүп отурсак, шор деген сөз өздөрүнүн тилинде да биздикидей эле маани берет экен да. Шорлуу ушундай маанид экен. Анан мен жолдошум айтып атат да, ошо бир балким элдин саналуу элдин башын кошуп мүмкүн болушунча, анан балким бир ырым жырым өткөрүп элдин атын өзгөртсөңөр балким тагдырыңар өзгөрөт деп. Анткени бул эжеке айтып атат, бир 25-30 жылдан кийин жок болуп кетебиз эми тарыхтан деп. Улар шор, шор тарта эле шор деп коюп алышса өздөрү. Жок, элдин аты ушундай болуп атат да байыртан. Бирок анан тиги эжени таарынып калабы десем айтты, чын эле деди, сөздүн мааниси бизде да ушундай депчи. Ушуну бир ушинтсек болот эле деп, анан андан кийин мен билбейм. Бирок ырлардын мааниси немеси жок экен, тиги уйкаштыгы жок ырлар өздөрүндө. Балалар уйкаштыгы жок эле жаза береби экен? Жок, өзүндө көбүнчө уйкаштыгы жок ырлар. Анан мен мүмкүн болушунча неме кылдым да, биздин тилде кичине, бизди башкачараак да которуп келгенде, анан мааниси бүт ошондой. Бабалардын угам жомогун, биздин улуу баатыр аңызын, булак болуп жашым куюлат, ошол алыптар, ошол баатырлар неге эпосто гана калышты деп. Ушул окуймун кызыл китепти, Шориянын суусу, жандыгы, анда бар биздин келечек шорлордун дагы тагдыры деп. Ушул ушундай акын экен. Анан ушуну көргөндө ойлойсуң да, биз кантсе дагы 7 миллион деп атабыз, калкпыз, саныбыз кандай болсо дагы азбы көппү, эне тилибизде сүйлөп атабыз, тилибиз жоголуп баратат деп чырылдаган менен баары бир акыбалыбыз көп элдерге караганда жакшы экен, ошого да Кудайга шүгүр депчи.
Анан дагы бир досубуз бар, тиги 6 айлык аял, ошо Кыргызстанда турат, бир 8-9 жыл болду. Анан 6 айдан атайын бияка көчүп келген. Наталья Токова деп, анан ошо кызы бар эле, ал 6 айда турмушка чыгып калган, уулун алып көчүп келген, себеби деген уулу ошо кезде бир 5-6 жашта болчу. Бизде 6 айда эркектердин деген эмеси жок дейт да, мындай сама идентификация, өзүн өзү таануусу бирдеме болсо эле, мы же россияне деп эле орустарды карап отурат. Мен ушул уулумду кыргыздардын арасына барып, кыргыздын эркектеринин духунда тарбиялашым керек деп, мына уулу азыр бийлеп жүрөт, жакшы окуду, ушул жерге атайын ушу 6 айдан бери келип. Биз байкабайбыз, а ошо жактагы биздин тууган элдерге биздин немебиз, ордубуз аябай баалуу экен да. Биздин турганыбыз аларга кубат экен да. Кубат экен да, анан аларда бир аз таарынычы бар, силер бизди таштап туруп кетип калгансыңар, биз болсо ата журтту сактап могу жерде кайтарып турабыз дегенчи. Анан түрк элдеринен ушул акынды котордум, бир казак акынын котордум. Анан казак акынын которуп атканда айтып атышат да мага, неме депчи, эми дейт, англис тилден которсоң бир жөн, француз же немис тилден которсоң бир жөн, казак немесин түшүнөбүз да тилин депчи. Кеп деген котормодо тилди түшүнөсүң, түшүнбөйсүң анда эмес, а вот кайсы бир маданияттын, адабияттын мыкты өкүлүн өз элиңе тааныштыруу. Ошондон кийин анан алака болот экен да, башталат экен. Ошол эле жанан бир Азербайжан акыны Лейла Алиева деп, бул Гейдер Алиевдин небереси экен, Илхам Алиевдин кызы экен. Аны дале билген эмесмин которуп атканда, Омур Султанов агай бир ырын которгон, мен бир 20-30 ырын которгом, тиги ким Алтынай Темирова эже үчөөбүз которгонбуз. Кудайдын үнүн уккум келет деп. Элчиликке чакыргандан барсам ушу бир кол жазманы беришкен, бирок авторун сураба депчи. Анан болгону эле аялбы, эркекпи деп сурасам, тиги агай айтып атат да, элчичи. Тиги аял киши деп, анан которуп бүткөндөн кийин айтты ошо кимдин кызы деп. Мында да ошол баш сөзүн даярдап берип, атын Кудайдын үнүн уккум келип деп, анан муну которуп атканда да ойлодум. Ичинде өксүк көп, арман көп, ушундай президенттин небереси, тетиги президенттин кайра кызы, ошондой кыз, бирок баары бир адам деген кандай болгон күндө деле бир өзү менен өзү калат экен, өзүндөгү жалгыздык. Лейла Алиева кийин Кыргызстанга да келип кетти. Келип Скольго да барып, ичинде Скольго арналган да ыры бар. Ошол сыяктуу же котормодо ошентип келатабыз. Анан мен азыркы учурда көп эле аракетим адабий изилдөөлөргө кетип атат. 2001 жылы Турар Кожомбердиевдин поэтикалык чеберчилиги деп кандидаттык диссертациямды коргогом. 2012 жылы Кыргыз аялдар поэзиясы, көркөм табияты, тарыхый өнүгүшү, идеялык стилдик өзгөчөлүктөр деп доктордук диссертациямды коргогом. Анан башында болсо көбүнчө поэзия чыгармалары менен алектенчү элем. Анан акыркы учурда прозага да кызыгып, Айдарбек Сарманбетовдун чыгармачылыгын прозадан неметип жазып келатам. Жаңы эле китебим жарык көрдү, «Сигнальный экземпляр», «Салттуу жолдун уңгусун улантуу» деп, бул Асан Жакшылыков агай тууралуу, анын чыгармачылыгы тууралуу. Анан бүгүнкү күндө ошол адабияттагы нерселер. Бир кезде Илимдер академиясында кыргыз адабиятынын тарыхы чыкканда Омур Султанов, Рамис Рыскулов, Жолон Мамытов, Турар Кожомбердиевдердин портретин мен даярдап бергем. Ошон андан кийинки акындарды биздин өкүлдөргө кайрылып келатам. Учурда деле баягы университеттеги иштер адабиятка түз тиешелүү. Эми азыр ошол мисал үчүн эми мындай изилдегенде дагы кээде салыштыруулар болуп калат да. Сенин оюңча баягы мурдагы муундун эжекелери, акындар менен азыркылардын кандай немеси бар? Ооба, биздин эжелер болсо негизи өздөрү адабиятка кеч келип атат. 50-нчи жылдардын аягында Нуркамал эже баягы Карлыгач акын деп ал адабиятка кирип атат. Анан 60-нчы жылдары адабиятчы Качкынбай Артыкбаев жазат, күн мурунтан бири бири менен сүйлөшүп алышкансып деп, тиги кыздар бир топ болуп келди деп, Нинакан Жүндүбаева, Зора Соронбаева, Тинти Адышева деп, ким эжелер, Сатин Абдыкеримова, анан Гүлсара Момунова эжелер кошулуп атат да, алар болсо уже 60-нчы жылдары адабиятка келип атат. Анан мен ушу салыштырып караганда кызык фактыны көрдүм да, биздин агайлар адабиятка эрте келип атат. Төлөбаш адабиятынын өкүлдөрү 20-нчы
24 жылы мисалы эркин тойну чыгарып атышат. Ошо кезде бүт адабияттын жанрларына эмгектенип атышат. Поэзия, проза, драматургия, драма жанрында. Анан ушу драмалык чыгармалар жазып эле койбостон өздөрү кайра сценалаштырып коюп, анан кайра бир-бирине деген макала жазып деген адабий сынды негиздеп атышат. Тиги журналистиканы негиздеп атышат. Анан ошо кездеги алгачкы акындар 20-чы жылдары аялдар теңдигин, 30-чу жылдары эмгек темасын ошолорду жазышкан болсо, биздин акын эжелер ошол 60-чы жылдары араң эмгек темасын, аялдардын тең укуктуулугун, дагы башка темаларды ошондо жигиттер басып өткөн жолду 20-30 жылдан кийин анан биздин эжелер басып өткөн экен да. Ошол эле мурда 20-чы жылдары кимдерде бизде Алы Токонбаевде, Тыныстановда учураган темалар 30-чу жылдары Жомарт Бекембаевдин эмгек темасындагы Үмөтәлиевдин, Жусуп Турусбековдун дагы башкалардын ырлары ошого үндөш мазмундаш ырларды биздин эжелер кийин жазып атат да 60-чы жылдары. Анан баягы адабиятка кеч келүүнүн эмеси. Анан бирок 70-чи жылдардан баштап картина кескин өзгөрөт экен. Биздин адабиятта кыздар бир акын жигиттер менен тең катар келип, же болбосо алардан дагы озуп десем кандай болот? Мисалы, Сагын Акматбекованын Жамгыр деген китеби жарык көргөндө эжени андан кийинки китептеринен деле таасирленген акын агайлардын дагы ырларын учураттым да. Анан ушул жагынан алганда анан кыздар алдыңкы планга чыга башташкан. А ошо кезде иштеген эжелер менен азыркы күндөгү кыздар поэзиясынын өкүлдөрүн алганда азыр көбүнчө ар ким өзүнүн жеке нерсесине үңүлүү көбүрөөк да. А тигинде баягы советтик темалар, партия, эл жер, жаратылыш, эмгек деп мындай бир кеңир алкакта болсо биздикилер бүгүн болсо идеологиясы да багыт берип турса керек да. Ооба, идеологиянын баары бир ролу болгон да. А бүгүнкү күндө болсо ар ким өзүнүн тар дүйнөсүнө үңүлүп атат да. Азыр багыт берүү деген жок, ар ким өзү каалагандай жазып атат. Анан 2017 жылы Роза Карагулованын Жаңырык деген китебин чыгардык да. Мен түзүп чыктым, мурда жарык көргөн 5 китебин ирети менен коюп, анан эң башына деген жазып, бирок жарык көрбөй калган ырларын, анан ошол дептердин башына жаңырык деп коюптур. Эже китеп чыгарсаң ошентип коймок экен, анан ошону жалпы тема кылып, анан ошондо суранып, Жумадин байке экөөбүз тиги кимден Асан агайдан китепке баш сөз жазып бересизби десек, агай Роза жаттуу поэзия деп абдан мыкты баш сөз жазып берди, анан ошонун ичинде бир теориялык ойлор кетип атат да агайдачы. Биздин кыргыз адабиятында лирика качан башталды дейт. Бул Токтогулдун Алымканынан кийин ушул мындай ички нерсеге үңүлүү, өзүнүн жеке сүйүүсүн ырдоо кийин-кийин акындар поэзиясында башталды. Ага чейин бизде болсо эпикалуулук негизги орунда болчу. Биз от, суу, шамал, жер, күн деп биздин акындардын калыгуу Арстанбек заман деп келе жаткан нерсе да. Манастан келе жаткан нерсе окшойт деп койдум да азыр сен айтып атсаң. Ошо да бизде ошондой биз аябай масштабтуу ойлонгон, ойлончубуз, кенен көрчүбүз, горизонтубуз абдан кенен болчу депчи. А ички нерсеге өңүлүү бизге кийин-кийин башталган депчи. Анан бүгүнкү күндө ошол нерсе байкалат да, биз өзүбүз менен өзүбүз болуп көбүнчө тар нерседе ойлоодо бир горизонт өтө кең эмес болгон сыяктуу сезиле берет мага. Анан бизде азыр ушул кезде анан бул акын эжелердин азыр узак сөз да, мен эжелердин ырларын мисал келтирип айтайын десем узак сөз. А так акын жигиттер менен акын кыздардын ойлосунда да такыр айырмачылыктар бар экен. Себеби мисалы балам жок деген нерсе жеңи жокто кандай экенин билебиз да. Бурулушта мүрзөмдү бурулуп барып ким көрөт, менин көзүмө түсө кийин ким көмөт деген сыяктуу ушундай ушундай кетип атат да. Айрылышта мүрзөмдү атайын барып ким көрөт деп анан кийин мени ким көмөт деген сыяктуу нерселер. Мисалы ушул эле тема кыздар адабиятында Сатин Абдыкеримова эжеде абдан күчтүү берилген да. 40 жашка чейин, 30 жашка чейин күттүм, 40 жашка чейин күттүм, 50 жашка чейин күттүм, балалуу болгон жокмун, мындай неме эргип неме жан дүйнөмдү төшөп бала эмизип отурган жокмун деген өксүктөр да. Анан анда дагы ошол акын жигиттердин көрүүсү, аялзатынын көрүүсү эки башка деп. Эки башка. Аялдар аялдардын жан дүйнөсү башка, эркектердики башка. Ошондой нерселер байкалат экен изилдөөлөрдө. Анан бизде деген ушул Манас университети бар да, ошол жерде Лайла Көбаева эже бир долбоор баштады да 3-4 жыл мурда. Анан эгемендик учурдагы адабият
деп чегемендик учурда түрк элдериндеги адабият кандай болду ушул союз урагандан кийин. Анан бөлүшүп алып жаздык. Мен поэзияны жаздым. Прозаны менимче Айнура Кадырманбетова эже жазды. Көркөм Которман Арысбек Ишматов ошону жазып атканда биздин адабияттан болсо эмнени байкадым? Бизде жана сиз жогоруда айткандай иденттүүлүк, биз кимбиз дегенчи. Айрым акындардын ырларын карасак, биз Манастын тукумубуз, биз Айкөлдүн тукумубуз деген момундай аябай бир пафосный ырлар орун алып атат. Айрымдарында болсо, мисалы Атантай Акбаровда биз түрк элинин урпагыбыз дейт. Биз бир түрк атанын баласыбыз, кийин менин балдарым деле улам неберелүү болуп, чөбөрөлүү болуп мындай алыстап отуруп азыркы биздин түрк элдериндей болуп кетет го деп иденттүүлүктү ар ким ар кандай түшүнөт да. Андан башка дагы тема билебиз да, эгемендикти биз алган учурдагы акындардан эң эле мондай чыгармалары элге жайылган, залдарды ойготкон, мондай декламация болуп айтылган, бул Шайлообек Дүйшеевдин ырлары болду, андан Эсенкул Ибраевди, Анатай Өмүркановдун тушалган чагылган асмансыз жылдар эмне деген китептери жарык көрүп атат э тиги Омор Султановдуку көбүрөөк эмеге оңго кетип калды окшойт. Омор агайдыкы лирикалуу болуп. Агайдыкы лирикалуу болуп анан аякта деле тематика, пейзаждык ырлар дагы абдан күчтүү чыккан экен анан биздин адабият кандай болсо дагы өнүгүү жолунда эле келе атат да. Кандай болгон күндө дагы биз азыр эгемендик учурдагы адабиятка мондай максаттуу түрдө кенен кайрыла элекпиз да. Анын ичинде аябай көп нерсе чыкчудай экен ошол. Жанагы сен айтып атсаң мага эмне түшүп атат, эме оюма түшүп атат да тиги сен айтып атпайсыңбы акын кыздар кечирээк чыккан депчи. Кечирээк чыкканы менен эркектерге караганда элди көзек чыгармачылыкты алып жүргөн аялдар болгон да. Анткени бешиги ырын ырдаган, кошокту кошокчу болгон, анан ошол уюткудан келип жүрүп олтуруп анан кийин бизде акындар пайда болду да кийин. Бул ошо элди көзек чыгармачылыгында карап коюш керек экен деп ойлоп атам. Жок, ал дагы менин диссертациямда каралган. Биз деген эме совет мезгилине чейинки совет учур, постсоветтик учурда анан совет мезгилин караганда бизде деле акындар болгон экен. Жаркын айым деген ат менен жазган ыр деп Курманжан датка деп божомолдоп жүрүшөт. Жана элдик деп кеткендин баардыгы ошо авторлору бар эле. Анан жүрүп жүрүп отуруп авторлор Акбермет Карагул кызы, Акшербет деп Бүркөхандын кызы жазган дейт. Ошолордун ырларын карасаң деле, Акбермет Карагул кызынын ырларын карасаң деле биздин кыздар тээтиги совет учуруна чейин эле теңсиз деген учурда деле өздөрүнүн деген самооценкасы, өзүн өзү баалоосу абдан жогору да. Бизде абдан эме адабият таң калганым мен мындай бир факты деп коеюн, ушундайды уккам. Мисалы үчүн кыргыз кыздары, кыргыз эли турган жерде эле мисалы үчүн ыр менен бири бирин айтышканчы. Айтыш деген бизде өнөр бар эмеспи ал? Азыр эми эркектердин гана айтышы аялдар менен кошулуп азыр айтып атат. Бирок мурда турган жерде жанагындай шерни ойногон элдер, эми телевизор жоктучу, элди көзек чыгармачылык ошол мезгилдерде өнүккөн да. Анан бири бири менен ыр менен айтышыпчы. Ыр менен айтышып анан эл башынан аягына чейин бирөө дагы албай ошол ырды куюлуштуруп сүйлөгөн экен да. Анан бул ырды куюлуштуруп айтуу, бир куплет эки куплетти жөн эле айтып коюу, бул жөнөкөй эле турмуштагы нерсе катары кабыл алган да кыргыз. Андай эмеспи же? Жок, ошондой эле. Бизде эми аны тиги тыштан келген изилдөөчүлөр деле айтып атпайбы ыр менен сүйлөгөн эл экен депчи. Анан ооба, эжелердин поэзиясында бул нерсе сөзсүз. Ошол эле кошок, ошол эле бешик ырларынын алар дагы ошол немеде менин ишимде да каралган. Мындай деп атат да ошо Акбермет Карагул кызынын бир саптары. Неме дейт? Кызыл тоо башы желдейди, кырк ээк комбоз белдейди, кызыккан жарга жеткизбей кыз экенде кыйылткан, кыргыз кытай баш кошсо кызы туубас мендейди, кара тоо башы желдейди, карчыга комбоз белдейди, каалаган жарга жеткизбей казак калмак баш кошсо катыны туубас мендейди.
Мен шордо тегиз ойлоп отурсам акылым жаман зилдейди деп. Эми Кытай кыргыз бириксе да мендей кызды таба албайт деп. Кыз биздин кыздардын Бул духунун күчтүүлүгү да духунун өзүнө. күчтүүлүгү анан Өзүн өзүн өзү өзү баалоосу. баалоосу кандай болуп атат да? Өзүн Совет өзү. мезгилине баягы теңсиз турмушта эле ошондой болуп атат. А ошол нерсенин баары бир биздин кыздардын эмесинде бар да бар дух бар. Теңсиз дегенибиз менен кыргыз эли кыздарды мындай жогору баалаган да. Ооба. Негизи анан бирок бизде жанагы жазуу жагы жазма адабияты пайда болгондо жазуу жагынан бир аз кечирээк чыгышы мүмкүн, бирок ооз эки чыгармачылыкта күчтүүлүгү болсо керек дейм да. Абрамзон, Северцев деп, Ювачев деп жана тарыхчылардыкында деле айтат. Кыргыздын аялдары баягы өзбектин аялдарындай, башка элдердин аялдарындай болуп, башына бир нерсе чүмкөнүп, эме нерсе жок депчи алар. Керек болсо өз Жоокер мүнөз. тиричилигин өздөрү тейлеп келген мейманга өзү кой Кой союп союпндай жиберип, күйөөсү бир жака кеткен болсо койду союп, ооба кадимкидей конокту тосуп тарыхчылар алып неме кылып. муну орустун тарыхчылары немет атат да тыштан келгендер баалап атат ошол Бул нерсени маселе а ушу ошол нерсе да бизде эми азыр деле жада бар калса. эгемендик алган учурларыбызда деле аял затынын коомдогу ордун көрдүк туурабы Ооба. бала үй түйшүк баарын Эгемендикти ушул жапа коюп 30 койгон жылдын ичиндеги элдин терисине баткан эгемендиктин оош кыйышын кыргыз аялдары көтөрдү да. ооба ошол нерсе Мындайынча бар да айтканда, эми аны эркектер деле кашайтып туруп эле мойнуна алып эле отурушат. Ушу биздин кыздарыбыз болбогондо биз таптакыр эл болбой калат элек деп жанткени белин бууп ушул немеден өтүп кеттик да. Ооба азыр эми болушунча иштеш керек калемкерлер ошол нерсе бар да баягы бир кезде тиги Гагарин космоско учту адамдын мүмкүнчүлүгү чексиз экен адам күчтүү экен деп аябай бир төбөбүз көккө жетти эле азыр болсо кечээки эле пандемия көргөздү адам кандай морт экен алсыз экен азыр эртең менен ишке кетип кечинде үйгө толук чогулсаң ошого сүйүнөсүң азыр заман биз азыр кыргызстан деле эмес деги эле дүйнөлүк дүйнө эмне болот деп дүйнөнү карап калган кезибиз ушундай шартта анан эми азыр адабият биз башка элдердин адабияты менен тең тайлашып баягы салттарды улап ошол нерселер калыш керек азыр деле алака болуп атат жазуучулар союзунун өкүлдөрү жетекчиси азыр жакында эле Бакуга барып келди Казакстан Россияга барып келди ошонун баары эле Ошол адабияттарды башка жакындаштыруу элдер максатында менен болуп атат да бир 5-6 эле жыл болду окшойт, ошондой байланыш, четке чыгуу деген нерсе. Же жок болуп келат да болуп эле болуп келет, келет да анан анча-мынча тиги билинбей. Эми азыр көбүрөөк күчөдү да. ооба Ошол күчөп элдер немеден маалыматтарды берип калышты го, мурда өз өзүнчө барып жүрүштү. ооба Анан могул сен котормолоруң аябай жакшы экен. Котормо жагы кыргыз аябай сонун которот өзү. Башынан эле жазып чыгат да. ооба жакшы экен котормолор Котормолорун окуп бул жүрөбүз го, өздөрүнүн кыргыздын тажрыйбалары да адабиятын окугандай. эмеси тажрыйбалары өздөрүн кайра байытты да Керек биздин болсо тиги алкулос менен Шота Рестовелинен ооба которгондой. Анан Ашым Жакыпбековдун котормолору жалаң, жана Айтматовдун чыгармаларын кайра эле жазып чыккан. Эми бир жанагы экөөнүн бир айылдан болуп калганы дагы аябай пайда болуп атат да, Айтматов ооба экөөнүнчү. Анан сүйлөгөн сөздөрү окшош болгондугу үчүн дагы. эже Анан эгер мүмкүн болсо бир ыр окуп коеюн мейли, ушуну андагы бир ырың дугалы. андагы кездей кез жоктур ченебей төгүп сырларды толкундап келген жаз менен сен сүйгөн ошол ырларды акыл аз кезде жаз делем тартылса маган айрымдар ырларым ылым санатып кайрылбас изин калтырган кээ бирлер жүрөк канатып ыр күткөн тагдыр бөлөктөй экенин билгем эртеле ээ бербей кээде көнөктөп эргүүлөр кайтып келчөле кайрылгым келет эмимен капарсыз ошол убака жылуулук урган деминен дабышы жылуу кулака андагы кездей кез жоктур болбоско жүрөк ташыган жаза бер деген болбоптур эмнелер келсе башыңа ченебей төгүп сырларды толкундап келген жаз менен сен сүйгөн ошол ырларды акыл аз кезде жаз делем Жакшы экен. ошондой эже Рахмат биздин студияга келип,
Özümün çağırmalarım boyunca, izlenülörüm boyunca elge malumattı keңири бердиң. Негизи поэзияда акылдын деле кереги жок. Сезим менен сезим жөнүндө сөздөр азыр актуалдуу болуп атат. Негизи поэзияда ошол акылы жогураак болуп туруп жазган ырлар күчтүү болуп калат да. Эмесе ушуну менен маектер аягына чыкты. Аман болуңуздар, бар болуңуздар, кайрадан жолугушканга чейин тынч болуңуздар.